Урматтуу мекендештер, бүгүнкү биздин эжекебиз, канча жаштасыз? 69тан. 69 жаштасыз. Так, ревматоидный полиартрит. Мына караңыздар, ревматоидный полиартрит. Эми мен сиздин колдоруңузду кыймылдатайын, э? Ооба. Ооруду, оорубадыбы? Оорубай калды. Так, келгенде булар абдан ооручу эле, э? Келгенде кыймылдата алчу эмесмин. Кыймылдата алчу эмессиз. Кашыкты өйдө көтөрө алчу эмесмин. Азыр эме менен, кашык менен тамак Так, ичкенге мында жарап кармаңыз. карап калдым. Кыймыл аракетим жакшы болуп атат. Күндөн күнгө жакшы. Бут да ушундай, э? Ооба, буттарым аябай жеңилдеп, эки тизем, эки немем ооручу эле, кудайга шүгүр. Баскан турганым тынып, жакшы болуп атат. Сиз ушул муундардын ооруганын себебин билдиңизби? Эмне үчүн ушундай болуп калганыңызды? Мен көбүнчө ушу воспаление болду го деп ойлойм да. Курсактын ичиндеги органдардын айынан болот болчу. Курсакта ичегилердин айынан. Адамдын ичинде чоң аорта деген абдан чоң, курсакта мындайынан чоң кан тамыр кетет. Ошол чоң кан тамыр эки бутка бөлүнүп кетет, эки колго бөлүнөт, анан баш жака бөлүнөт. Мына ошол чоң кан тамырдын ичи, кан тамырды, ал жоондугу мынча ушунча болот да. Ушул чоң кан тамырды алдыда турган ичегилер кысып койгон. Байкадыңызбы, биз курсакты эмне кылып атабыз? Ооба, күнүгө массаж. Мына биз күнүгө ичегинин кызарганын, ичегидеги ооруларды кетирген үчүн, кан тамыр кое берген үчүн сиздин бутуңузга кан барып, бутуңуз чыгып калды. Мурун постоянно байпак менен жүрчү элеңиз. Гольфа кечинде жатарда дайыма гольфа кийбесем, бутум какшап эле муздай берчү. Эки тизем чейин муздайт да, муздак болуп эле. Күз келди, болду, байпак кийчүмүн да. Азыр биякка келгенден бери жакшы, кудайга шүгүр. Так, мен эжекебиз келгенде эле айтканмын, биз сиздин, албетте, 10 күндө колуңузду түздөй бербейбиз, биз азыр ооруну басабыз деген да. Ооба. Ооруну басабыз, анан сиз бир нерсени кармап, оорубай кармап каласыз деп айткам, э? Ооба. Кана, менин колумду кармаңыз. Ооруган жок. Ооруган жок. Абдан жакшы. Демек, биз азыр, урматтуу мекендештер, курсактын ичиндеги ичегилердин ооруганын азайттык. Курсагыңыз басканда аз ооруп калдыбы? Оорубай эле калды. Оорубай эле калды. Мына биз ичегилерди өзүнө келтирүү менен артта турган жоон кан тамырды кое берген үчүн, биринчи сразу бутка кеткен үчүн бут какшабай калды. Эми ар бир 4 айда ушундай лечение алып турушуңуз керек да. Ошондо гана сиз азыр сизди тим койсок, совсем эле булардын баары ачылбай калмак да. Ооба. Мынтипчи, мынтип, мынтип ачылбай калмак. Азыр эми акырын акырын жазган, мына үйдө дагы эч неме кылбайсыз, ушу мындай көнүгүүлөрдү көп жасай бересиз. Бутту дагы мынтип, мынтип көп жасайсыз. Анан эң негизгиси, курчакты басканды унутпайсыз. Анан неберелерге айтып, бездерге массажды жасатасыз. Бул дагы абдан жакшы жардам берет экен, безге массаж деген. Ооба, ушул массаждын аркасы менен ушундай болуп атырмын деп атам да. Вот көрдүңүзбү, мынакей биз массаж менен курсактагы ооруларды алдык да. Кыргыз ошон үчүн айткан, ичиң таза болсун деп. Курсак таза болмоюнча, көрдүңүзбү, эки бутуңузда, эки колуңузда проблема болуп, анан барып барып ага кан жетпей, колдор мынтип калган экен. Эми азыр биз, ошо мен сизге башында айткандай, биз сиздин ооруңузду алып беребиз дедик эле. Мына кудайга шүгүр, э? Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр. Колуңуздун ооруганы, буттун оорулары жок. Эми буга кошуп, урматтуу мекендештер, мен дайыма айтам, комплекстүү дарыланыш керек, тамакты жөндөш керек, сууну жөндөш керек, мен айткан беш көнүгүүнү жасаш керек, мурун менен дем алганды үйрөнүш керек. Анан эми сиз мынтип, мынтип өзүңүздү өзүңүз мынтип, мынтип таштаганды үйрөнүңүз. Таштап атасызбы? Отуруп алып ушинтип атырмын. Туруп алып кылган жакшы. Туруп алып мен Туруп алып. Мага жеңилирээк болуп атыр отурганча, анан ушул кылганда. Отургандан көрө туруп жасаса, бүт денедеги бүт кан тамырларды силкебиз да, силкебиз. Хорошо, сиз бүт эле силкеп коюп атасыз да, кол жактагыларды, баш жактагыларды кан тамырларды силкиш керек. Мейли, мен сизге эрк каалайм, сабырдуулук каалайм. Ошол биз айткан чектен чыкпасаңыз эле, өзгөрүүнү сезесиз. Саламатта калыңыздар, урматтуу мекендештер.